Саламатсыңарбы урматтуу достор, сабагыбызды андан ары улантабыз. Практикалык бөлүмдүн экинчи программасы болгон веб-браузер түзгөндү үйрөнөлү. Башкача айтканда, өзүбүздүн веб-браузерибизди кантип түзөбүз? Веб-браузер дегенибиз эмне? Веб-браузер деген албетте бул веб баракчаларын көрүүчү ар кандай колдонмо программалар. Андай программаларды силер интернетке кирүү үчүн кеңири колдоносуңар. Мисалга, мына маселелер панелинде турат. Биздики Internet Explorer веб-браузери, Microsoft компаниясынын программасы, андан кийин Google компаниясынын Google Chrome деген веб-браузери, ошондой эле Yandex веб-браузери жана башка, андан башка Opera, Safari жана башка көптөгөн веб-браузерлер бар азыркы кезде. А биз болсо бүгүн ушул Delphi JT программалоо тилинде өзүбүздүн веб-браузерибизди, башкача айтканда интернет баракчаларын көрүүчү колдонмо программабызды кантип түзөбүз, ошону карайлы. Демек, эң биринчи эле анда киришели, веб-браузерди түзүш үчүн албетте Windows 2 компонентинин дагы Toolbar компонентин же объектисин тандап алабыз дагы коебуз. Бул биз билгендей программалардагы аспаптар панелин түзүүчү атайын панель болуп саналат. Ошондой эле веб-браузердин иш баракчасын түзүш үчүн, же болбосо иш талаасын түзүш үчүн интернет тиркемесинен мына веб-браузер деген компонентти тандап алабыз. Алып келип коебуз. Бул компоненттин касиетине кайрылып, Align деген касиетин автоматтык түрдө клиент дегенде коюп коелу, башкача айтканда бүткүл форма боюнча жазылыш үчүн. Эми браузерлерден биз эмнелерди көрө алабыз? Мына мисалы Google Chrome браузерин ачып көрө турган болсок, кандай инструменттер менен тааныша алабыз? Мына карап көрө тургансыңар, негизги функцияларын айтып кетсек, эң биринчи эле албетте адрестик, же болбосо дарек жазылуучу талаа. Ошондой эле артка, алдыга кетүүчү баскычтар, баракты жаңыртуучу баскыч жана башка. Мына ушул негизги баскычтарды биз азыр силер менен түзгөнгө аракет кылып көрөлү. Эң биринчи эле албетте биз айтып аткандай ушул интернеттин дарегин киргизүүчү талаа. Аны стандарт тиркемесинен edit деген компонентти коюп түзөбүз. Алып келип ушул toolbar'га, же болбосо аспаптар панелине коебуз. Муну бир аз чоңойтуп да алсак болот. Жана анын жанына ОК баскычын, же болбосо ошол даректи жазгандан кийин ушул баскычты басып, ушул дарекке кирүүчү баскычты түзүшүбүз керек. Анын үчүн бир баскычты түзөбүз, оң жагын басып New button дегенди басабыз. Муну бул жагына күлүп коелу. Окей. Жана ушул баскычка азыр кодду түзүшүбүз керек. Анын үчүн эки жолу басабыз дагы, код редакторуна киребиз. Жана биз веб-браузер менен иштеп аткандыктан жазабыз. Веб браузер 1, веб 1, чекит. Жана мунун мындай болгон касиеттери бар. Мына go back, go forward, булар жөнүндө айтабыз. Ошондой эле navigate, ушул navigate деген касиетин алабыз дагы. Бул жака албетте ушул биз кире турган сайттын дареги жазылыш керек болчу, бирок ал даректи эмнеге жазган жатабыз? Албетте edit 1 текстик талаасына жазган жатабыз. Анда бул жака жазабыз edit 1 checkit. Эмне чыгыш керек? Албетте текст деген касиет, э? Текст. Болду. Ал эмес муну иштетип да көрсөк болот. Азыр чындап эле биздин браузерибиз иштейби, иштебейби көрөлү. Иштетебиз. Мына биздин браузер. Эгерде бул жака бир сайттын дарегин киргизип көрө турган болсок, мисалы super kg. Checkit kg. Баскычты басабыз. Мына биздин супер кейжи сайтыбыз биз түзгөн азырынча браузерде ачылып атат. Демек иштеп атат, э? Андан ары уланталы, анда эмесе азыр болсо ушул эле баскычыбызга дагы эки баскычты орнотолу. Жана биз жогоруда айтып кеткендей артка бир кадам жана алдыга бир кадам деген баскычтарды орнотолу. Негизи эле биздин браузерибизде кандай баскычтар болуш керек негизги функцияларды аткарыш үчүн, аны карап көрөлү. Демек, веб-браузерде дарек жазылуучу сапча, аны түздүк, издетүүчү баскыч, башкача айтканда ушул сапчага даректи жазып, анан баскычты бассак, ал дарек боюнча сайтты ачып берүүчү баскыч. Демек, аны дагы түздүк. Эми артка бир кадам баскычы, алдыга бир кадам баскычы,
үйгө баскычы, жаңыртуу баскычы жана жүктөөнү токтотуу баскычы. Мына ушуларды орнотушубуз керек. Анда эмесе азыр артка бир кадам баскычы жана алдыга бир кадам баскычын жазайлы. Аны кантип жазайбыз? Демек дагы бул жерге бир сепаратор коелу, башкача айтканда ортосун кичине ачалы дагы, андан кийин кийинки баскычты орнотобуз, дагы бир баскычты орнотуп коелу автоматтык түрдө. Эми бул баскычка код түзөбүз. Эки жолу басып код редакторуна киребиз дагы жана андай эле веб браузер менен иштейбиз. Демек веб браузер 1 чекит болгону бул жака жазылып калыптыр да. Веб браузер 1 чекит жана бул жерден go back деген касиети бар. Башкача айтканда артка бир кадам деген түшүндүрөт. Go back болду. Түрлү чекитти коебуз. Ушундай эле кийинкисине түзөбүз. Муну дагы эки жолу басып код редакторуна киребиз дагы. Кайра эле веб браузер 1 чекит. Мында болсо go forward. Башкача айтканда бул алдыга бир кадам деген түшүндүрөт. Басабыз. Үтүрлүү чекит. Болду. Иштетебиз. Жанандай эле супер кейжи сайтына кирели. Чекит супер кейжи баскычты басып ал сайтты ачабыз дагы. Мисалы бул жактан башка барагына кирип көрөлү. Кинозал. Мына кинозал барагына кирдик. Браузерибизде мына кирдик. Эми демек артка деген баскычты бассак браузерде биринчи барак алып барыш керек. Алдыга десек кайра кийинки барак алып барыш керек. Кана басып көрөлү. Мына биринчи барак алып келди. Кайра артка десек кайра жаңы эле кирген баракчабызга алып келди. Мына демек бул эки баскычыбыз дагы иштеп атат. Жакшы. Анда бул сабакты ушуну менен токтотолу. Ал эми уландысын болсо биз кийинки сабакта улантабыз. Анда эмесе бул ушуну менен бул сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болулу.